Акыркы күндөрү жугуштуу тумоодон сакайгандардын саны көбөйүдө. Соңку бир күндө жугуштуу тумоодон 101 бейтап айыкты. Арасында 14 медициналык кызматкер бар. Анын 5 ооруканалардан 9 үй карантининен сакайып чыкты. Каза болгондор катталган жок, бирок коронавирусту 47 адам жуктуруп алгандыгы аныкталды. Бүгүнкү күндө республиканын стационарларында COVID-19 менен дарыланып жаткан 507 бейтап бар. Ал эми амбулатордук дарыланууда 1903 бейтап бар. Өлкөдө жугуштуу тумоого чалдыккандар дагы деле катталып жаткандыктан аны биротоло көңүлдөн чыгарып коюуга азырынча эрте. Өзгөчө коомдук жайларга барганда беткап тагынып, аралыкты сактап жүрүү маанилүү. Ак халат жандардын айтымында беткапты колдонуунун да өзүнчө эрежелери бар. Ар кандай беткаптарды элдер таанып жүрүшөт. Бул медициналык жана медициналык эмес беткаптарда. Медициналык беткаптарды таанганда аларды ар бир 2-3 саат сайын алмаштырып туруш керек. Эгерде бул беткаптар сууланып калса же кирдеп калса, буну сөзсүз түрдө обязательно алмаштырыш керек. Анан алмаштырганда дагы бул беткаптарды көчөгө ыргытпаш керек. Медициналык эмес беткаптарды аларды көп жолу эле тагына берсе болот. Самындап жууп, жакшынакай үтүктөп, андан кийин аны ошол колдоно берсе болот. Дарыгерлер шаар тургундары пандемия басаңдады деп беткапсыз жүргөнүнө кабатырланууда. Ал эми буга жарандар беткапты коомдук жайларда, транспорттордо тагынып, ачык асман алдында чечип жаткандыгын айтышты. Анын себеби таза абада дем алуу же беткаптын ыңгайсыздык жараткандыгы. Маска жөнтөк болушу да жаңы эле терде мынакей чечип алгам да. Жаңы эле магазинден тияктан чыгып, аба жетпей кыйналып атпайбызбы? Мындай жерлерде неме болгон үчүн, неудобный болгон үчүн маска таккан, анан ошого алып коюп атабыз. Анан маршруткага мындай коомдук жайларга барганда тагып алабыз. Маскам бар. Коомдук жайда киргенде тагынып атабыз. Мындай эшикке чыкканда алып коюп атабыз. Мне с собой рядом. Я когда в общественных транспортах одеваю. А здесь на улице сложно ходить. Такую погоду. Белгилей кетсек, коронавирус Кыргызстанда алгачкы жолу март айында катталган. Бул аралыкта өлкө боюнча тумоону жуктургандар 44881 адамды түзсө, анын 40000ден ашыгы сакайып чыккан. Тилекке каршы 1063 адам каза болду. Аруке Амирдинова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.